Буга чейин Ош базарын башка жайга көчүрүү боюнча айрым массалык маалымат каражаттары жазып чыккан эле. Биздин чыгармачылык топ көтөрүлгөн маселенин канчалык деңгээлде чындыкка дал келерин билүү максатында Ленин райондук мамлекеттик администрациясына кайрылдык. Андай ой пикирди биздин Ленин райондук башчыбыз Нурдин Тынаев өзүнүн жеке ой пикирин айткан. Массалык маалымат кызматтарга азыркы учурда мисалы үчүн жана андай чоң соода түйүндөрү көбөйүп атат. Шаардын ичинде татынакай чоң заманбап имараттар курулуп атат. Анан келечекте өз убактысы келгенде ошондой Бишкек шаарынын борборунда жайгашкан чоң-чоң базарлар өз убагы менен шаардын четине көчүрүлөт болуш керек деп өзү баягы замандын талабы ошого алып барат деген ой пикир айтылган. Миң деген адам соода кылып жашоо тиричилигин өткөргөн Ош базарын башка жакка көчүрүү маселеси да дал ушул тазалыктын сакталбагандан, санитардык абалдын начардыгынан жана мыйзамсыз соода сатык иштери жүргөндүгүнөн чыккандыгы чындык экенин акимияттын кызматкерлери жашырган жок. Андыктан акимият салык инспекциясы менен бирге тартип сакчылары тарабынан Ош базарынын тегерегиндеги мыйзамсыз соода кылып жаткандардын үстүнөн атайын көзөмөл жүргүзүп турушат. Өрт коопсуздугу сакталбагандыктан өрт чыгып кетүү коркунучу пайда болсо, өрт өчүрүү машиналары кире албайт. Жана кырсыктан эч кимди сактай албай калышы толук ыктымал. Андан тышкары ошол мыйзамсыз соода алып баргандар ал жерде налог төлөбөйт, ал жерде өзүнөн кийин мусор тыштап кетишет. Алар кошумча биздин ошол шаардык кызматтарга баягы чыгым келтиришет да, алардын артынан кийин тазалап жыйнагаш үчүн. Анан эң биринчи ирет алар мисалы үчүн ошол жерде баягы мыйзамсыз Ош базарынын сырткары мыйзамсыз соода кылгандар алар налог төлөбөйт, салык төлөбөйт. 12 жылдан бери көчүп конуп ар жерде арабада жер жемиш сатып келген Насипа Бегалиева мектеп жашындагы эки баласын жалгыз тарбиялап келет. Анын айтымында өлкөбүздө жакшы маяналуу жумуш болбогондугуна байланыштуу базарда ушинтип соода кылууга аргасыз. Мен дайыма тачкада сүйрөп эле соода кылам. Акаевдин мезгилинен бери эле соода кылабыз. Ушу ортодо тачкада соода кылабыз. Но Ош базарда 72 директор ушулар арызданганда эле кубат мисалар кайра качып келип туруп кайра эмне кылабыз. Акимият келет, акимият кубат. Тачкаларды сүйрөп жүктөп кетет машинага. Зонтиктерибизден бери, таразыларыбыздан бери жүктөп кетет. Кайра берет, штраф салат. Аты жөнүн жашыруун калтыргысы келген бул мырза бир жылдан бери Ош базарынан орун алып кийим кече сатып иштейт. Буга чейин Орусияга чейин да барып келген. Карманыбыздын 3 баласы бар. Ал үй бүлөлүк кирешемди ушул жерден табам дейт. Биз мамлекетке ижара акысын төлөйбүз. Ортодогу жолго мыйзамсыз туруп алып, соода кылгандар көп учурда кардарларымды тартып кетет дейт. Эми ошо бир жылдык убакытта чынын айтсам мен алган товарыман артып кетип атабыз. Бул жерде чынында мыйзамсыз иштер өтө көп. Бул жерден эл басат деген жарба жайма базарында соода. Алар бир аз тыйым берет, милициясына берет, башкасына берет, өздөрүнүн ишин кыла берет. Биз патент алабыз, отурабыз, аренда беребиз. Места төлөйбүз. Анан эптеп түшкөн акчасын үй бүлөмө алып барам, болду, башка неме жок. Биз көчөдө мыйзамсыз соода кылып жаткандар боюнча да элдин оюн билүү максатында суроо бердик. Жок дегенде марда жаап коюшпайт. 1080 больницага барсаң ошо чондорго чейин, жаш балдарга чейин ошо больницада да балдарым барда дейт. Инфекция жугат да. Порядок болуп калды эле кайра мурунку эмесине түшүп баратат. Көрүп атпайсыңар. Санап станция болчу эле. Ал санап станция деген жок. Бардыгы эле көчөдө сатылып атат, акчаны кармайт, кайра тамак сатат. Бардыгы мусур дегенди көчөгө таштайт, вообще тазалык деген жок да. Андан тышкары Ош базарындагы Бейшиналиева көчөсүндөгү тамак ашты электр мешине коюп алып, кыйкырып саткандарды күн сайын эле көрөбүз. Бул соодагерлер өздөрүн мыйзамсыз соода жүргүзүп жатканын билишет. Милиция кызматкерлери келип кубалайт. Ага да көнүп калдык. Кубалап милициялар да тажашты дешет майда соода кылган жарандар. Жумуш мисалы силерди баягы акимияттан милиция кызматкерлери келип баягы эмне кайра эле чыгарабыз да алып койгон сразу эле баарыбыз эле чыкпай калбайбыз да чалабыз да эмне жок мисалы иштебесең башка жакта эми айла жок ушу мантыга чыгып ушул жактан оокат калабыз бала чакабыз багып ошол эгер сиздерди вообще жаап салса эмне кыласыз жаап салса көрөбүз да чыга беребиз канча жылдан бери кууп эле ушул жакта эле жүрөбүз да тегеренип айланып эле чараларыбызды көтөрүп алып сатабыз оокат кылыш керек.
Мыйзам жагынан алардыкы туура эмес болуп жатканы менен, башка жумуш болбосо, ысыкта күйүп, суукта тоңуп, өз үй-бүлөсүн багып келишет. Бирок шаарды көрктөндүрүү, таза кармоо акыркы маселе болбош керек. Жолдар Бузумов, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.